саламу алейкум рахматуллахи ва баракатух урматтуу мусулмандар жараткан алла таалага чексиз шүгүрлөр болсун сүйүктүү пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи саламға алла тааланын саламы жана салаваттар болсун баардыгыңыздардын ушул рамазан айында қармаған орозоңуздарды алла таалам кабыл кылгансын ошондой эле рамазан айында кандай сооп жакшы кайрымдуулук иштерди кылган болсоңуздар ошолордун соопторун алла таалам эселеп эселеп берген болсын. Біз бүгін ушул адеп ахлак туурасында буюрса сөз кылмакчыбыз пайгамбарыбыз өз өзүнүн куттуу хадисинде мындай деп Иннама аисту, мима, макаримал ақылақ. Мен эң жакшы эң сонун кулк мүнөздөрдү толуктоочу болып жіберілім дейді. бул хадистің мааниси эмнени түшүндүрөт Исламға чейин жақшы жакшы кулк мүнөздөр әдеп ақлақтар болған. Тағырақ айтқанда мысал үшін, берешендик чынчылдык аманатка бекем тұру, ушундай жакшы кулк мүнөздөр болгон бирок бул пайгамбарыбыздын хадисинен биз ошол жакшы сыпаттарды жакшы мүнөздөрдү жакшы адеп ахлактарды толуктоочу болып жиберилдим деп хадисинде айтып атат биз адеп ахлак мүнөз туурасында эмнеге сөз козгоп атабыз себеби көп кездешебиз көп угабыз адамдардан менин мүнөзүм ушундай емне кылайын қаласаң мага ушундай мамиле кыл каалабасаң жөн кой деген суроону айтышат сөзді айтышат биз муну кандай деп түшүнөбүз Чында эле адеп ахлак мүнөз бул өзгөрө турган нерсеби же болбосо адам баласы төрөлгөндөн баштап қала турган бир сыпаттарбы бул Ә, пикирде бұл темада арғандай кандай сөздөр пикирлер бар Кей бирөөлөр айтат бул адам баласындагы адеп ахлак мүнөз бул кудай таала жараткан кандай болсо ошондой эч өзгөрбөйт кааласаңар ә, ошондой мамиле кылгыла каалабасаңар мамиле кылбайле койгула ә, бул эч баяқты инсандын бир эркинде ә, ә, эч нерсе жок дейт мисалы үчүн жакшы мамиле түзө албайт жакшы адеп ахылагын көрсөтө албайт корс мындай кырс ушундай бир катуу мүнөздүү болушат ошол эле учурда башка дагы алымдарыбыз айтат ал ә, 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 пикир ә, Ошыр туура деп эсептейбиз алар эмне дейт адеп ахлак мүнөздү оңдосо болот оңдолбой турган нерсе жоқ. адам баласына алла таала ыктыяр берген Бұл ә, жанакы мурдакы адамдардай бұл баяқы қанат сияқты, же болбосо бир жалбарак сыяктуу мисалы үчүн шамал ары бери соккондой емес. адам баласы да эрк бар ыктыяр бар жақшы мамилени көрсөтө алат буга далил биздин турмуштан деле да айтып көрсөк болот ошондой эле мен ошо курани каримдеги жума сүрөсүндөгү аятка токтолгум келип тұрады. ал аятта эмне деп айтат бул экинчи ая... аят ушу жума сүрөсүнүн ал жерде мындай деп ayıtlat. Allahu Alem ne şeytanı rojim. alıdı bağıtha fil ummiyin rasulü minhum yetlu alihim ayatihi ve yuzakihim ve yuallimuhum al kitabı al hikmet ve inkanu min qablu lafi dalal mubin. Ula yat manesi Peygamber uz cünde söz babzatat. Allah tala <apple> itadat. Allah tala oşol savatsız elge элчини жөнөттү ошол өздөрүнөн эле болгон өздөрүнүн арасынан эле болгон элчини жөнөттү ал элчи эмне кылат ошо алла тааланын аяттарын окуйт үйрөтөт жана аларды тазалайт тарбиялайт жакшы жака ошондой эле куранды үйрөтөт жана даанышмандыкты үйрөтөт алар мурун чоң бир адашууда ачык бир адашууда болсо дагы алла таала ушул нерселерди ушу пайгамбар аркылуу үйрөтөт дейт биз бул жерден эмнени түшүнөбүз пайгамбарыбыз жанакы хадисте сөзүмдүн башында айттым мен эң жакшы кулк мүнөз адеп ахлактарды толуктоочу болуп жіберілдім дейді. Бұл жерде албетте мысалы үшін чоң бір маселе бар Мысалы үшін алла тааланын жалғыздығын білу. ошо таахид деп коелу жалғыздығына билип жалғыз ошо құдай табынып сыйынып ағайбадат ибадат кылуу тұрат. турат бирок ошону менен биргеликте адеп ахлак дагы чоң бір тасир етеді ошончолук бир ә, адам баласынын жашоосуна ә, чоң бир мындай ә, ә, таасир эткен ә, бир ә, абал десем жаңылышпайбыз себеби ә, адам баласы да эрк бар ыктыяр бар ал жакшы мамилесин ә, көрсөтө алат мисалы үчүн биз карап көрөлү Кейбірде бирде болады, біз биз үй бір қату, бір орой мындай бір қорс адам өз. Бірок, біз қайсы бір башқа бір коллективке қайсы бир жамаатқа барғанда Біз андай кырс мүнөзүбүздү көрсет албайбыз демек бұл эмнени көрсетіп тұрады. адам баласы демек жақшы адеп ақылағын, мүнөзүн көрсөтө алат кыла алат Бұл баяқы жалбырақ сияқты мез, шамалы аны арыбері ұшырған. анда ыктыяр бар өзүнүн жақшы жақтарын, жақшы сыпаттарын жақшы мүнөздерін көрсөтө алады. ошондуктан бул адеп ахлак мүнөз маанилүү ошондой эле бизде кыргызда айтып коет эмеспи баякы сыныктан башкасы дагы бир жугумдуу деп кээде мындай бир жаман адаттар мүнөздөр адеп ахлактар ошо ким менен канчалык жүргөн болсо ошол сыпаттар өтөт да бул бар эле нерсе себеби мисалы үчүн сөгүнгөн ошол ушак айткан бирөөнү жамандаган тилдеген ушундай бир ә, адамдардын арасында бір адам жүрө турган болсо бул адамга мындай табиғи жөнөкөй эле көрүнүшкө айланат бул эч бир маани бербейт кадимкидей сезилип калат жугуп атат ушундай бир жаман сыпат мүнөздөрдү алат да эгер эле ошондой эле адам мисалы үчүн жакшы адеп ахлактуу Ә, тура жүрген, адамдар менен жүрген болсо ал жактан эмнени үйрөнөт ал адеп ахлакты үйрөнөт ошол чынчылдык ошондо аманатка бекем болуу ушундай бир асыл сыпаттарды үйрөнөт да анан адам баласында кээде бир башкаларга бир таасир бир үлгү болоюн дегенде бул адам өзү айтқан сөз эмес кээде анын ошол жүрүм туруму адеп ахлагы көбүрөөк таасир бериши мүмкүн коомчулукка себеби ал иш жүзүндө көргөзөт да кандай болуусу керек экен ошо чыныгы мусулмандын бул жөн эле баякы ақы... сөз менен айтып коюп эмес аны иш жүзүндө көрсөтүп ошол аманатка бекем болуп чынчыл болуп ошол соода болобу кандай гана мамиле болбосун ошондо бир асыл сыпаттарын көрсөтүп жогорку мүнөзүн көрсөтүп мындай жакшы жагын көрсөткөн болсо эл дагы ошондон үлгү алып таасир алат да ошондуктан бул адеп ахлак маселеси өтө орчундуу бул мисалы үчүн биз кандай бир ошол адеп тарбияны биз көрсөтөбүз да кээде биз үйдө ошол балдарыбызга болгон тарбиядан дагы көрсөтүп коюшубуз мүмкүн да мисалы үчүн биз балдарыбызга бир жакшы бол мисалы үчүн туура жолдо бол чынчыл бол дейбиз мисалы үчүн тамеки тартпа же болбосо арак ичпе деп ушундай тарбияны көрсөтөбүз бирок ошол эле учурда биз ошонун тетирисин өзүбүз мисалы үчүн кыла турган болсок ошол канчалык таасирдүү болот канчалык биздин сөзүбүз өтүмдүү болот ошондуктан бизди көрүп биздин балдар биздин уул кыздар тарбия алат ошо канчалык биз таасир этебиз сөзүбүз менен дэле таасир этебизби же биз иш жүзүндө биз көрсөтөбүзбү ошону ошондуктан биз ошол тарбия жаатында кичинекей баягы балдарыбыздан баштап биз үйрөтө башташыбыз керек да бул жакшы мүнөздөрдү жакшы асыл сыпаттарды кичинекейинен эле мисалы үчүн үйрөтүп үндөп өзүбүз үлгү болуп көрсөтсөк биз буюрса ошол жакшы бир жакшы муунду келечекти тарбияган тарбиялаган болобуз да анан биз ошо ә, ә, тарбия жаатында айтып атабыз себеби кээде ушул азыр технология заманында андан баардык баякы үй бүлөдө азыр бул баякы көйгөй бар бізге ошол адеп ахлак тарбияны ушул интернет мындай үйрөтө баштады десек жаңылышпайбыз да кандайдыр бир деңгээлде себеби карасаңыздар баягы азыр жашынан баштап биз карыганга чейин ошол технология ошо заманбап технологияга аябай биз берилип кеттик да канча биз убакытты биз ошого кетиребиз канча деген мисалы үчүн ошол соц тармактар бар ошолор дагы биздин муунга ошол биздин балдарыбызга чоң бир таасир этет да бул жаатында да биз өтө бир мындай чечкиндүү кадамдарды кылышыбыз керек да себеби ошол эле жаатта кандай бизге ошол биздин балдарыбызга ошол тарбиясын берип атат канчалык таасир этип атат да ошол адеп ахлак жагына жүрүм турумуна мисалы үчүн баарыбызга белгилүү кээ бир өлкөлөрдө ошол жаш балдарга болгон бир ә, контенттин чектөөсү бар да ал жакта жаш ә, бала боло турган болсо ә, белгилүү бир контенттерди көргөзбөйт мисалы үчүн кээ бир өлкөдө бизде мисалы үчүн андай бир чектөө жок болуш керек ата энеси эле бир белгилүү ә, чектерди койбосо мындай мамлекеттик деңгээлде андай чектөө жок да жаш балдар каалаганын көрүп каалаганынан баягы таасир алат да ошондуктан бул жаатта дагы ата энелердин бул тарбия жаатында ушул жоопкерчилиги өтө чоң буга мындай кайдыгер карабашыбыз керек да туура бул баякы толук кандуу биз ал технологиядан биз тыйып кое албайбыз бирок кандай бир деңгээлде биз чектөөрз киргизишибиз керек себеби бул бир эле анын адеп ахлагы эмес ошондой эле анын ой жүгүртүүсүнө ошондо анын окуусуна чоң бир кедергисин залалын тийгизип жатат да ошондуктан бул жаатта дагы кайдыгер болбошубуз керек анан бул биз ошо жума сүрөсүнүн экинчи аятын айттык ошондой эле бул ә, жакта дагы экинчи бир сүрөө бар ошол эле ошол нафси туурасында ошону тарбиялык туурасында айткан ә, курани каримде дагы бир экинчи аятка токтоло турган болсок бул ә, шамс сүрөсүндө ә, Бұл аяттың мәнесі, кімде ким ошол нафсисін тәрбиеласа, тазаласа жаман мүнөздөрдөн ж жаман адап ахлактардан бұл жақты емі көпті. көп үшін, мисалы үчүн көрө албастык жана башка ушундай туура терс мүнөз адеп ахлактардан тазалаған болса ал ийгиликке жетті дейді. ал емі кімде кем, аны ә, тетірінші адаштырса қайрадағы дагы ойлоштура турган болсо бұл терс жагын билдирет да ошондуктан бул куран каримде айтылган бул аяттар бекеринен эмес адам баласы өзүн өзү тарбияай алат өзүн жакшы жагын көрсөтө алат жакшы мүнөзүн көрсөтө алат жок менин мүнөзүм ушундай деген нерсе жок толук кандуу ошондуктан Біз бұл тарбиялық жааттарга біз өте маани беришибиз керек анан бізге біздің whatsapp номер бар Бұл жерге тешелі ұшыл сурооңуздар болса, берсеңіздер болады. Саламу алейкум а рахматуллахи а баракату орозодо куса Бұл дейді. Бұл жерде қозған болсо ә... қайра артқа жұтпаш керек да улантыш керек уланта бериш керек да ооздогуну түкүрүп салыш керек ассаламу алейкум орозо бира киши башына канчадан берилет дейт ә... фитр садака эң азы быйыл элүү сомдон башталат бир тууган элүү сомдон башталып ә эң жогоркусун билбейм себеби азыр эсимде жок болуп атат бул жерде фитр садака буудайдан арпадан ундан мейиз жана құрмадан деп ушул баалары чектелмындай каралган да жерде біз эмнеге шо муфтият ушул ар бир бааны көрсөтүп койдук чектеп себеби биздин коомчулугубузда ар кандай ә, финансылык абалдагы адамдар бар Ә, кээ бирөөсү орто жакшы дегендей бай адамдар бар ошондуктан ұм... биздин айтаарыбыз ошо колунда бар бай адамдарга кымбатыраак өлчөмдөгү садаканы бергениңиздер жакшы болот деп Мечте алейкум мечитте фарз намаздан кийин куран окуп өткөндөргө багыштаган болобу бул сүннөттө барбы дейт Біз мен мындай деп жоп берет алейкум ассалам деги соп іштерді деп деп коелу сооп іштерді тирүүгө дағы, өлген өтіп кеткен адамдарга дағы бағыштаса олады. Бұл бир құран емес, бұл бул жақшы іштердің бардығы керет. ал эми құранды оқу, бул албетте сооп иш себеби мунун ар бир тамғасы үчүн бұл 10 сооптон болот да ә, ошондуктан куранды ә, окуп багыштаса сообу анан бизде айтып кетіші нерсе биздин ұшыл орта азияда ушундай адат бар намаздан кейін, ошол өткөндөргө Құран багыштап окуулат мунун эч мындай терс нерсесиб жоқ. ооба албетте бул пайгамбарыбыздын доорунда мындай нерсе болгон эмес бирок жалпы караганда бул исламга каршы нерсе эмес салам алейкум орозо free fire ойносо болобу дейт Бұл эми мен кандай ойын екен билбейм бирок бир тууганым мындай да орозодо биз орозо Құран айы деп да қоямыз да бұл ибадаттың ошол мүмкіншіліктердің айы бұл жерде ошол ар ибадаттың, со бұл жыл жетимиш эсе андан көп мындай бір деңгейде бола тұрған абал да ошондо биз өзүбүздүн убактыбызды бир текке кетирбейли да сиз эгер куран ә, окуп башка ибадаттарды кылып анан ошол freefire деп атасыз мындай чарчап ушуну ойнойм десеңиз бир жон да бирок эгер сиз башка мисалы үчүн куран окуганды билбесеңиз же башка бир пайдалуу жакты үйрөнбөй туруп сиз убактыңызды ушул оюндар менен өткөзө турган болсоңуз сиз кудай тааланын алдында жооп бересиз мындайча айтканда сиз убактыңызды жөн эле текке кетирген болосуз да салам алейкум мен эки үч күн орозодо ооз азан айткандан кийин ниет қылып калдым орозо қабыл болобу мындай да де сиздин жөн эле ниетиңиз ошол баягы ооз жапкандан кийин убак азан айтылгандан кийин кылдым деп атасаңыз мындай эч маселе эмес себеби сиз ошол соорлукка мен ушул бүгін орозону кармайм деп турганыңыз эле бул ниетиңиздин бар экенин билдирет да ошондуктан буга эч кыжаалат болбостон кармай бериңиз салам алейкум тагсыр менин бир суроом бар намаз баштайын дедим эле кантип баштайм ә, бир туган мындай да сиз бардык нерсе азыр сизге гана ә, токтолуп турат да сиз мисалы үчүн кайсы бир ишти кылам десеңиз барып ошол иштин артынан түшөсүз мисалы үчүн тамак мисалга эле айтайын жөнөкөй тамақ жейін дедіңіз барып сиз дасторконго отуруп тамакты алып жейсіз да ошол сыңары эле сіз барып дара аласыз намазға тұрып баштасаңыз эле ошентип башталат да эч мунун кыйынчылыгы жок ооба бул баягы адаттан бир тышкары сиз үчүн мындай кыйын болушу мүмкүн башында бирок кудай таала Bursa sizge cengil qılat, sebebi siz niyetiñizdi chin dilden qoyup baştasañız, Allah Taala jeñildik beret. Eç bayaqı qıjalat bolbostan baştay beriñiz. Oşondoy nerse men baştayız. A eger de misal üçün qan tip baştayım, kim meni baştalat dey turğan bolsañız, bul baştalbayt. Taptaqır baştalbayt. Sebebi siz özüñiz oşonun qadamdarın qılbağan bolasız. саламатсызбы битир садақаны карта арқылы муктаждарга которуп койсок болобу же өзүнө керек пе. карта арқылы которсоңуз болады, егер ал шындап эле ошол фитр садаканы ала тұрған адам болсо муктаж адамдардын катарына келген болсо сөз түрдө болот бул сөз түрдө аның колуна эмес себеби азыр ошол карта аркылуу которгондо анын капчыгына түштү дегенди билдирет эмеспи ошондуктан которсоңуз болот саламу алейкум зекетти небереге берсе болобу же күйөө балага эгер кызына болбосо зекетти мындай зекет балдарына неберерине ошо чөбөлөрүнө болбойт ошондой эле өйдө жак деп атасы чоң атасы бабасы бубасы деп буларга берілбейді. Ә, демек кызыңыз да Егер эгер күйөө балаңыз муктаж үй бүлөрдүн катарына кирген болсо күйөө балаңызга берсеңиз болот да салам алейкум менин жолдошум күн усулу жоқ қармам қойды, күйіне өмес бе, дейді. Емей мындай да усул албай қойы бұл өзінші күнөө мисалы үшін кандай да баласы балагатка жеткен ар бир намаз убактысы келгенде ал оқуш керек да анан ошол уақыттар келгенде адам баласы ошо мусулман баласы намаз окубаса ал кудай тааланын алдында жооп анан гусулу жоқ жүрген болса, бұл өзүнчө күнөө анан ал орозосуна таасир этпейт ал орозосун аткарган болот ал эми гусулу жоқ жүргөн үчүн ал өзүнчө бул жооп берет да салам алейкум Сахида нурулла сахида нурулла атын чече бериңизчи дейт рахмат сахида деген бұл эми х қалып тұр, бірақ арабчада саида деп қоялу бұл бактылуу дегенді түшүндүрөт да Бақтылу дегенді түшүндүрөт бұл жақсы мәне саида деп коет ал эми нурулла болса, Құдай таланың нуру дегенди билдирет да кудай тааланын нуру ошондуктан бул жакшы аттар саламу алейкум орозонун казасын орозо бүткөндөн кийин убакыт сатын кандай кылып кармайбыз бизде ар бир аймактын намаз убактынын календары бар ошол жерде мисалы үчүн карасаңыз болот интернетт азыр ар бирибизде ошол телефондор бар мобилдик ошол жерде муфтияттын же муфтият эмес башка дагы сайттар бар намаз убактылары дегенди бассаңыз ошол жактан чыгат ошол ар бир жерде қарап билсеңиз болот мисалы үчүн багымдат намазы качан кирет шам убактысы качан кирет багымдат намазы киргенге чейин сиз оозуңузду жаап бүтүрүшүңүз керек ошондой да эреже азыр дагы календарды қарасаңыз болот да ошол баардыгы ошо календардын мындай ә, тартиби менен кетип баратат азыр баякы ә, мурдагыдай заман эмес да саат жок азыр саат бар астрономия илими баардыгын тактап белгилеп койгон кайсы убакта ошол намаз убактысы кирет ошондуктан бир тууган бул маселе эмес намаз убактысы календарын карап ошого жараша оозуңузду ошо орозо кармап уланта бересиз ассаламу алейкум кадыр түн числода числодо болот толук маалымат ке, бере кетсеңіз дейді кадыр түн турасында айта тұрған болсок ошол пайгамбарыбызды ошо айша энебиз айша энебиз пайгамбарыбыз менен жашап ошол үйдүн ичинде болгон пайгамбарыбыздын ошол қандай ибадат қылған, эмне қылғанын бардығын айтып берген да қалтырған емес ошо айша энебиз ә, рываят қылған хадисінде айтады. ошо ақырқы он күн келгенде рамазандын пайгамбарыбыз ошо ибадатқа қату бекем берилет Башқа дейт башка иштерден алыс болып. бул эмнени билдирет бул ошо пайгамбарыбыз ошо кадыр түнгө кечесине ушу туш болоюн кудай таалага жакын болоюн деген максатта да бул бизге көрсөткөн бир сүннөттөрү Қадыр кечесин так түндөрдө издеш керек деген дагы хадистер бар мисалы үчүн бир эле ошол жыйырма алтысынан жыйырма жетисине гана чектелип калган түндөрдү жөн эле өткөзүп койбостон биз қолдан келісінші ушу акыркы он түндө қадыр кечесі болсо керек деген бир ниетте жүргөн болсок қады, қадыр кечелерді өткізген болсок буюрса біз туш боло турган болсок чоң соопторго ээ е бул Ошо қадыр кечесин кандай өткөзүү керек кантип издөө керек, керек маселеси да албетте ошо 26 алтысынан жыйырма азыр ислам дүйнөсү ушул баардык көпчүлүк жерде ушундай өткөзөт бұл тарасын бул туурасында да хадистер бар бирок биз буга кошумча дағы түндөрдү бекер кетпесин деп ушул акыркы он түндү кадыр кечесин издесек буюрса жакшы сооп ишт кылган болобуз салам алейкум устаз мен зуурга кечигип калыптырмын анан он он беш мүнөт өтүп кеткенден кийин оозду жаптык боло береби Бұл баяқ өткөндө дагы ушул эфирде ушундай суроолор келділі. Ондайда мындай да бир туугандарыбыз бул ошол биздин календарь календарда тақ көрсөтүлгөнда біз баяқы адамдардың уақытысын жөн бекер баягы қаршы каршы бир зыян үчүн чыгарылган эмес ал так толук айтылған, уақыттан кешіктірбеш керек та себеби кешіктірген болсақ біз баяғы ооз жапчы уақыттан, бекітші уақыттан. Өтіп бекітсек, biz, demek, biz, атайла, башқанға, де болып қоламыз, да. біз, демек толық ықтымалда, біз оозубузду атайлап ачканга мындай бир сыяктуу болуп калабыз да ошондуктан эгер биз кечигип калдыкпы анда ошо ниет кылып уланта берели азыр буюрса мына салкын буюрса бир оорчулук деле болбойт да біраз біраз қиыншылық аз мүмкін болушу мүмкүн соорлукту жебей 10-15 минут он бұл мүнөт кечиктирүү туура да жеген салам алейкум Қан орозо ушунда кан тапшырса болобу қараңыздар біздің мазапта мен баса белгілеп кетейін, біздің мазапта ошо ханафи мазабында қан алдырса орозо бузулбайт ошондуктан зарылчылык болуп ошол ооруканага барып кан тапшыруу керек болгон болсо тапшырса болот бирок да бир учур мисалы үчүн кан анализге бир тапшырасыз анан ошондой эле мисалы үчүн бар бирок булар қараш керек ошол ден соолугуна же орозосуна зыян болып калбайбы ошол жагын баякы балким баш айланып баягы мындай туура эмес бир ыңгайсыз абал болуп калабы ошоны қараш керек егер андай жағдай жаралбаса анда кан тапшырса боло берет саламатсызбы орозодо ыйласа ооз ачылап калбайбы күйөө менен урушуп кетип ызап ыйладымде жок мындан ыйлагандан эч бузулбайт орозо ошондуктан ынтымакта биримдикте болгонуңуздар жакшы биз кайненемди қарайыз башқа балдары карашпайт үй жайыбыз жоқ, жок квартирада турабыз быйыл буюрса кайненемди мұраға жөнөтөлү деп жатабыз умрасы кабыл болобу туура эле кылып жатабызбы дейт Бұл мындай да ата кейін, ал бир эле баласынын ата энеси эмес ошондуктан башка дагы балдары караганга милдеттүү бул бир эле балга мындай жоопкерчиликти артып койгон туура эмес анан туура мен түшүнүп атам бул баякы кыйналып же болбосо мындай квартира маселесинде болсо анан дагы ушул дагы чыгымдар боло боло турган болсо кандай болот дегенин айткыңыз келип атса керек бул жерде башка балдар дагы башка туугандар дагы жардам берип ошул умрага сапарга жөнөткөнгө себепчи болгон болсо бул сооптуу болот да анан баякы жаш үй бүлөнү мындай бир кыйын абалга кептөө дагы бул өзү туура эмес болуп калат да салам алейкум мен саарлыктан кийин балам менен азандан кийин багымда тез окуп эле жатып алабыз мечите кечрээк окулат фарз дейт эми бул жерде мечитке барсаңыз соғып тұрақ болот эми баяқы бирок сиз үйдө окуган болсоңуз буюрса эми кабыл болот да анан бул эми кээ бирөөнүн жагдайына да каралышы мүмкүн албетте бул баягы барган жакшы бирок бара албай үйдө окуган болсо бұйырса иншаллах кабыл кылынат бирок ошол биз ошо ибадатка ошо рамазан айында азыр біз көп мечитке каттайбыз барабыз бирок ошол нерсе бізге күнүмдүк рамазан айы чыккандан кийин бір бир ә, бир адатка айланса жакшы болот да салам алейкум бир суроо сизге биз жыйырма үчү күнү орозо кармадык эми канчасына бүтүрөбүз бизге ошондо отуз бир болып кетеді екен ұша жоқ беріп қойшы рахмат дейт жыйырма үчү биз кармадык туура бирок отуз бир күн кармайбыз деген маселени эч ким айткан жок андай дагы болбойт ә, өзү ай біз деген айға карап ай календары менен розону кармайбыз да ай отуз күн болушу мүмкүн же болбосо жыйырма тогуз күн дагы болот жыйырма сегиз да болушу ыктымал ошондуктан бул азыр жакындап ошол орозо бүтөөргө жакын калганда расмий муфтият өзүнүн билдирүүсүн бул туурасында айтат буюрса бирок отуз бир күн болбойт бул анык салам алейкум орозодор аллам кабылган болсун рахмат ооз ачканда азан айтқандан кейін ачылабы жаға чейін ашу керек керекпи Өзі убактысы киргенде эле дароо ошол азанчы егер айта турган болса, ошол аллаху акбар деп азанды айтаары менен озыңызды ачсаңыз болот Бұл жерде шарт емес. баягы ақырқы сөзін айтып баягы ошол азанчы анан дуасын оқып айтқандан кейін оз ачам деген аллаху акбар деп бірінші сөзді айткандан кейін, дароо эле айтсаңыз болады. себеби уақыт киргенден кейін айтып жатады. Сіз ешқандай кандай баягы ерте эрте айкан ашқан болбойсуз да Уағында окулбаган намаздарды кайсыл убакытта окуса болот каза болгон намазды окуш керекпи албетте мусулман баласы кандайдыр бир себептерден ошол намаздарды каза кылып койгон болсо күн чыгып келатканда чак түштө жана күн батып бараткан учурдан башка убактарда каза намаздарды окусаңыз болот каалашынча жана кандай окусаңыз баардыгы болот жанакындай үч абалда окусаңыз болбойт бирок каалаган башка учурларда окуш керек себеби милдеттүү биз Ө, қандай бір себептерден каза кылып окуй албай калдык кудай деп ошол өзүбүз кайра окуп беришибиз керек да убактысында баягы казасын салам алейкум аялдар намаз окуганда жамаат болуп қылса болобу дейт Бұл биздин мазапта жакшы емес бұл баягы мындай аялдардын жамаат менен болып окуганы саламатсызбы орозо тұтып жатқанда укол алса болобу биз айтып коелу укол уколдың қандай ғана түрү болбосун же болбосо капельница деп коелу капельницаның қандай ғана түрү болбосын Бұларды алса болады. Ешқандай кандай орозого таасир етпейді, орозону бұзбайды. аял заты намаз ичине окуганда эрини қымылдаса кыймылдатса болбойбу Жоқ, бұл жерде қымылдатса болбойт деген нерсе жоқ. Се оқығанда адам ошол ким ғана болбосын аял эркекпи мисалы үчүн ичинен окуй турган болсо бул кыймылдатып окуйт анын баягы ичинен эриндерин кыймылдатпай окуган бул дурус болбойт тескерисинче Бұл оқушы керек өзү ұғатырған турган деңгээлде болушу керек да Самаста ертең менен ооз бекитергем кечигип кеңі кеңі ооз жапса болобу Мен балдарым озы камыр жатты бүгін бүгүн он мүнөткө кечигип калып ооздору бекибей мен өзім ұқтап қалып, тамак даярдай албай қалдым дейт Бұл баякы біз азыр айттық эле біраздан аздан Егер эгер кечигип кала турган ол ошол учурда эле ошол ниет қылып, уланта бериңиздер кечигип убакыттан кечигип калгандан тамак ичип баягы суу ичип жабам деген бұл туура эмес болуп калат да толук кандуу биз баягы орозону бузуп койгон болуп калабыз ошондуктан ниет кылып коюңуздар кечигип калгандан кийин мен орозомун ниет кылдым деп болды. буюрса кудай таала күч кубат берген болсо шамга чейин жетип кийин оозуңуздарды ачасыздар бирок мындай кечигип калып тамақ ичип қойын, су ичип қойын деген бул туура эмес болуп калатд ассаламу алейкум куптан намазынан кейін, добо намаз окуш керек дейт Бұл мындай да бул баякы нафил намаздарда мен айттым бұл уақытысы чектелген емес. күн батып жатқанда, күн чақ түштө күн батып жатқан учурдан башка убакта болған болсо башка ошол убактарда нафил намаздарды окуй берсеңиздер болот бир чектөө жок буга ошондуктан кудай таала бизге ыйман ынсап ошо адеп ахлагыбызды ошол жакшы адеп ахлакты булу алла таалам насип кылган болсун ә, менин айтарым бул адеп ахлак маселеси өтө маанилүү Бұға дағы Құдай таалам ошол бизди ар бирибизди ошол балдарыбызды жақсы әдеп ахлак мүнөзгө үйреткенге алла таалам бір себепші кылган болсун өзүбүздү ақлақта алла таала ошол жакшы адеп ахлакта насип болсын алейкум рахматуллахи а баракатух